Эми жыйынтык кандай болду? Бая күнү Кыргызстанга чечилип кетти. Бирок ЦИК туура албай коюптур. Эмесинчи, документин туура албай коюптур. Албай туруш керек. Азыр эми саат 4-тө решение болот дейт. Ошо решениясын күттүралык. Эгерде бул решениясы утуп кетсе, анда бийликтин абройуна шек келет. Бийликтин абройуна шек келет. Акча утуп кетти болот анда. Баарыбыз эле ойлойбуз, акча берип эле утуп кетти ойлойбуз, болду. Мунча киши эмне? Жөнүнө келдик пе? Анда акча берип эле утуп кетти болот да. Туурабы? Эгерде азыр булар утуп кетсе. Анда президентине да ишенбейбиз, эч кимисине ишенбейбиз уже, все. Азыр ушуну адилеттүү чечип турупму? Кыргызстанды тормоз выписывать этиш керек да. Кыргызстан не успел, опоздал. Все, не успел, опоздал. Алар эмне? Канча деген штабтар түзүп алып, эмне саат 6 экенин билбейби? Колдорунда айт, баян айтып эле миллион долларлык сааттар жүрөт. Эмне 6 экенин билбейби? Укмуш юристтин баарын нанимать этишиптир. Эмне ошолор билбейби 6 экенин? Булар деген көнгөн да. Качан келсек, качан эметсек, ЦИК биздики, өкмөт биздики, президент биздики деп эле жүрөшөт да булар. Моу Кыргызстан партияга катышуусуна мына ушунун баары эме каршы көргөзүп келишти. Бул эми Кыргызстан деген партияны билебиз. Бийликтин партиясы, Шакинин партиясы, арак завод кыскасы. Ошол эле иштейт калган, иштебейт, бүт бар, банкрот болгон мунуку. Ошо арак заводун эле иштейт, ушу баарыбыз арак менен ушу толтурат. Билебиз муну. Олигархтар экенин билебиз. Эми олигархтардын заманы бүттү, мына айта эле коеюн. Жумалиевке жетебиз бир күнү. Жумалиевке жетебиз бир күнү, мына айта эле коеюн. Мени ушунча соттон башымды чыгарбай 10,000 сомду мага налагайт этип мени ушундай эме кылышты. Следствиядан Жумалиевке жетебиз бир күнү. Сарпашев жанакы айтылгандар, Иса Өмүркулов жанакылар барго, ушунун баарына жетебиз мына олигархтарга. Эч кимисине жетебиз, Кудай буюрса. Момунда эл турат. Олигархтардын заманы бүттү уже. Мына айта эле коюп. Рысбек айтты, мен Акматбаев Рысбек депутат болгондо, мына уже өтүп кеткенде, мен могу парламентке кирсем 2 миллиард долларды, ошондо 2 эле миллиард болчу. Могу койдуруп коем деген. Турабы э, ал да өлдү, Баяман да өлдү. Биздин баатырлар чыкса өлтүрөт экенбиз. А Батукаевди же тигини узатып чыгабыз. Өзүбүздүн баатырларыбызды согобуз. Акчанын артынан кубалайбыз. Эми көрүп атпайсызбы? Айыл айылы менен фейсбукта жүрбөйбү. 500 миңди бир бергиле, 300 миңди бергиле, 300 олас, бияга 500 олас деп турабы э? Эми мекеним Кыргызстанды деле көрүп атабыз. Каякта чай берип жүргөн, бүт фейсбукта мен алардын артынан кыдырбасам да, андыбасам да көрүп атабыз. Бүт барып подкуп менен занимается. Ушуну айтып атабыз. Бизде эгерде акчабыз моу конституция бул карапайым адамга жазылбай калыптыр, мен как юрист катары айтайын. Карапайым адам жизни 5 миллион таба албайт. Жизни офис ача албайт. В жизни эчтеке кыла албайт. Мына карапайым адамдын арасынан чыгып тарыхта биринчи жолу 5 миллион сомду биз топтодук. Карапайым эл. Анан мына биз деле аттанып атабыз. Биз эмне? Биз чоң казат, биз билбейт белек алтыда жабууларын. Биз 4 сутка тапшырганбыз ушуга, 4 суткадан бери. Кайра запятой, тияк дефис биягын бар, туура эмес деп кайра айдап, кайра 4 сутка тапшырдык. А булар эмне? 59-да келип эле берип коебу. Берип койсо эле бүттү. Аякта канча деген ошибкалар бар, көрүш керек да. Анан урматтуу мекендештер, бир эле айтып кетерим, моу Кыргызстандын Кыргызстан үчүн күйүп аткан балдарды колдошуңар керек. Мунун баары Кыргызстан үчүн келген балдар, мунун баары баатырлар. Мыняка мисалы басып келгенден коркушат. Эмне кереги бар маганын дейт. Менин артыман КГБ түшөт, СМБ түшөт, тиги түшөт, бул түшөт деп ушин коркпогула. Могу кимдин паспортун алып атса бүт баарыныкын ксерокстан өткөрүп алып кетип атышпайбы, кайра берип атпайбы могу партиялар э? Все равно выборго барганда өзүңөр чечесиңер. Кандай паспортуң ардап кетсе да шайлоону таза кылгыла. Кимге шайласаңар ошого шайлагыла. Азыр ушул 2020 жылы чимкириктерди кетирип какырыктарды алып келип алышыңыз мүмкүн. Топ туура. Манкаларды алып келип алышыңыз мүмкүн. Сатылсак ошондой болот. Туурабы? Сатылсак.
А биз сатылбай туралык. Биз сатылбай туралык. Моо. Мекен үчүн күйгөн жигиттер бар. Мен мекен үчүн күйгөн жигитмин мен. Мен башты сайдым. Мисалы олигархка кимисине ай любойна айтып атабыз. Президентке да айтып атабыз. Турабы? Көчө алы туткучуп айтты го. Бүт. Ай бүт ворлор деди го. Полный вор экенсиңер деди го. Президентти бет маңдайына туруп айтты го. Баарыңар ворлор экенсиңер деди. Эмне жетпей ушул? Президент азыр элдин тарабына туруш керек. Элдин бул президентти эл шайлаганбыз биз. Бул президентти администрация президент шайлаган эмес, же өкмөт же жогорку кеңеш шайлаган эмес. Биз эл шайлаганбыз. Эл президенттин слугасы болуш керек. Президент эмес, падышасы эмес, слугасы болуш керек. А биз президентти 3 жылдан бери көрбөйбүз. Фарель ачкан эле иштеп атабы. Эмне көрсөк эле фарель ачат. Андан башка жумуш жок бу. Июльда, июль айында 1250 киши өлдү. Согушта өлдү. 640 миллион доллар алып туруп, 6 койка койбоп тур. Турабы? Мо пандемиядан эл өзүбүз чыктык. Волонтёрлор Москвадан, Америкадан бүт дарыларды сала беришип, мыяктан биз чоң казак кыймылы канча жолу бир 5-6 жолу тосуп келдик дарыларды. Баарын таратып бердик. Дарыларды өкмөт мына июльда 10 эселентип турду, бирөө жок. Дарыларды катып албады беле, айтпады беле. Тигинин фирмасы экен. Складтан чыкты деп. Кимдин деп атты эле? Да бир бандиттер мындай иш кылды. Анан чыкты, анан кийин ал чыккан жок деп койду. Эми моо эл бизди деген моо бийлик жинди кылбасын. Уже эл ойгонгон. Азыр Facebook бар, Instagram бар. Илгеркиде КТРде эле көрүп отура берген манка жок.